Премьер-министрдин экономика жана финанс боюнча кеңешчиси катары айтып коёюн. Пенсия, пособие, зарплаталарды, тышкы карызды тейлөөгө биз шайлаган өкмөттүн мүмкүнчүлүгү бар. Абылгазиев менин кеңешимди укканда отставкага кетмек эмес жана президентти 3 жылдын ичинде өзүнүн ыйгарым укугун тапшырткамак эмес да. Рахмат. Азыркы премьер угам деп атат, ошон үчүн барды. Рахмат. Орточо пенсия 6100 деп билсек, 100 пенсионердин болжол менен 1,5 жылда алган акчасы Акылбек Жапаровдун бир иш сапарына кеткен чыгым болуптур. Атасынын мүрзөсүн деле сатышы мүмкүн чоң аталарынынчы. Ушундай бала да, бул өзү акча табыш керек, мунун максатычы. Акылбек Жапаров боюнча албетте анын коррупциялык иштери дагы бар. Аны дагы эл да билет, мен да билем жакшы, ал боюнча сөзсүз жооп берет. Арыбаңыздар, 2020 жылы башаламандыктан улам бийлик алмашканда көп жакшылыктан үмүт кылып карапайым калк карап турду. Ал учурда ким эмне кылып жатат, ким кимге жан тартууда, ким келип кыргыздын кыйшайган саясатын жолго салат деген суроо башкы орунда турган. Ал мезгилде Садыр Жапаровдун жылдызы жанып турду. Ага чейин анын жанына барып кол сунмак тургай баш ийкегенден ийменген саясатчылар аны жандай калып айланчыктап турушканы баарыбыздын эле эсибизде болсо керек. Октябрдын ал күндөрүндө азыркы министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров президенттин милдетин аткарып жаткан адамга кеңешчи болгонун айткан. Акылбек мырзаны сынай тиктеп, кыйтыр жылмайып, какшык аралаш каткырып тургандар болгон. Премьер-министрдин экономика жана финанс боюнча кеңешчиси катары айтып коёюн. Пенсия, пособие, зарплаталарды, тышкы карызды тейлөөгө биз шайлаган өкмөттүн мүмкүнчүлүгү бар. Бирок 3 айда референдум өткөзүп, президенттин шайлоосун, анан парламенттин шайлоосун өткөрүүгө акчалай мүмкүнчүлүгү жок көсө. Ар бир шайлоо 450 миллион сомду камтыйт. Биз дагы куттуктап коелу деп азыр премьер-министрден президенттин милдетин аткаруучу Садыр Нургожоевичтин кеңешчиси болушуңуз менен мунга чейин коомдук башталышта да акчалай саякат. Мунга чейин Абылгазиевдин дагы кеңешчиси болгонсуз. Ишиңизге ийгилик. Акылбек Өсөнбекович. Урматтуу депутаттар, урматтуу масалман каражат өкүлдөрү. Абылгазиев менин кеңешимди укканда отставкага кетмек эмес жана президентти 3 жылдын ичинде өзүнүн ыйгарым укугун тапшырткамак эмес да. Рахмат. Азыркы премьер угам деп атат, ошон үчүн барды. Рахмат. Рахмат. Акылбек Жапаров негизи эле анча мынчага териге бербеген, бирок көздөгөн максатынан кайтпаган саясатчы окшобойбу? Дегенибиз Акылбек мырза какшык аралаш күлкүнү күкүм ордуна көрбөй кеңешчи эле эмес, керек болсо кийин өкмөт жетекчилигин колго алды. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси болуп дайындалды. Үлкөн кызматтын үстөлүн ээлегенде Акылбек Жапаровду акылгөй адам, мыкты адис катары сыпаттадык. Азыр болсо Акылбек Жапаровду дайыма чит түкүрмөт чиновниктердин жоон тобу коштоп, ар бир кыймыл аракетин кубаттап, алаганы ысыгыча кол чаап жүрүшөт. Сизге эстелик болсун. Рахмат. Мүрүлүгүңүз жеңилиңиз бар. Көпчүлүк аткаминерлердин алкоосуна арзыган Акылбек мырза, сиз менен биздин түшүбүзгө кирбеген каражат жумшалган укмуштуудай учактарды пайдаланарын иликтөөчү журналисттер көрсөтүп келишет. Бул Union Aviation учагы. Embraer Legacy 2008 жылы чыгарылган борт номери YL SRS менен. Бир кабинада 8 киши отурса болот, ал эми экинчисине 2 отургуч жана жата турган чогултулуучу диван керебети жайгаштырылган.
Мындай учактардагы каттамдардын кызматын баары эле колдоно албайт. Бир эле мындай каттам Кыргызстандын жаранынын орточо жылдык кирешесинен ашат. Бирок өткөн жылдын аягындагы 3 айдын ичинде эле президент 2 жолу, премьер-министр 3 жолу учкан. Минкаптын башчысынын Жапон өлкөсүнө барып келген жол киресинде эле 120 000 евро кеткендиги айтылган. Же кыргыз сомуна азыркы курс менен которгондо болжол менен 11 500 000 сомдун терегинде каражат кеткен. Жалпак тил менен айтканда орточо пенсия 6100 деп билсек, 100 пенсионердин болжол менен 1,5 жылда алган акчасы Акылбек Жапаровдун бир иш сапарына кеткен чыгым болуптур. Ал эми конституциядагы талаптарды аткарыш керек деген эл өкүлдөрүнө карата жообу мындай болгон. Биз колубуздан келген гана жардамды бере алабыз. Андай эмне үчүн конституцияга жазып койдуңар? Андай эмне конституцияга ошентип жаздыңар? Ошо жазылып атканда мен каршы чыккам. Бирок ошо эркинде формулировка болуп калды. Андай иштебеш керек да. Каршы чыккан позицияга иштебеш керек да. Мен пенсия төлөй албайм, мен пособие төлөй албайм, жөлөк пул төлөй албайм деп айтыш керек да. Ада ханким Салмайч, мен төлөй албайм. Кабинет министров төлөйт. Өзүнүн алына жараша, өзүнүн экономикасына жараша. Бүт дүйнө жүзү ошондой. Прожиточный минимум жыл сайын өзгөрүп турат. Туура. Корзина өзгөрүп турат жыл сайын. Туура. Аны кубалап жеткен Америка дагы жок. Японияга дагы жок бүгүнкү күнү. Ошондуктан эгерде ошондо кызыгандылык кылып, биз анда да 6-чы чагылыштын депутаттары ушул жерде алып атканбыз ошо формулировкасын чыгарып атканда. Кыскача айтканда, референдумдан алгандан кийин так маалымат болуш үчүн биз өзүбүздүн укугубуз менен колдонуп конституциялык сотко кайрылдык. Конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок. Ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсө көлөйлүбү? А? Төлөбөсө көлүп калайлыбы? Деги эле Акылбек Жапаров кызматка жетүү үчүн эбегейсиз убадаларды берип ийгенден артка кайтпайт дешет. Маселен, өкмөттү жетектөөгө келе жатканда өлкө бюджеттин эбегейсиз жогорулатарын айтканын президент Жапаров белгилеген. Бирок кызматка келгени Акылбек мырзанын иштөө ыкмасы жогорку кеңештин депутаттарына да жага бербей, анын отставкасын талап кылгандар болду. Бербейт экен да? Биз эмне эл өкүлү болуп отурабызбы же ошол министрлер, орун басарлары бүгүнкү күнү секрет дыйыспы деп кагаздарды бербей кылган ишине жооп бере албаса анда министрлер кетсин. Башчысы ошол кабинет министринин төрагасы Акылбек Үсөнбекович болуп баш болуп кетсин. Мен дагы ошол мына бүтүн Кыргызстан сунуш берип атпайбы? Иш кыла албаса кетсин деп. А президент болсо Минкаптын кетишине кызыктар адамдар бар экенин айтып, ордун ээлеп калсам дегендер көптүгүн билдирген. Ким эле салыктын түрлөрүн көбөйтөм деген кишини жакшы көрсүн деген эле. Кызыгы Акылбек Жапаров мурда депутаттыкка аттанып жүргөн мезгилдерде салык саясатына реформа киргизүү керектигин айтып, айыл чарбасында салыкты таптакыр жоюу зарылчылыгын жарыялап жүргөн. Ошонун алкагында 2020 жылга чейин салык саясатында кардиналдуу түрдө реформалар болот. 8 салыктын ордуна 1-2 салык болот. Анан азыр мына бажы биримдигине кирип баратабыз. Биздин ишкерлердин колу бутун тушаган карыздарды баарын жоюу биздин астыбызда турат. Милдет катары пени, штраф проценттердин баарын полностью жоебуз. Ал эми калган карыздардын баарын болсо карыз облигацияларын чыгарып 20 жылга созобуз дагы биз жарышка, конкуренцияга өзүбүздүн бизнести даярдайбыз. Ушунун алкагында биз айыл чарбада таптакыр салыктардын баарын жоюлу деген ниетибиз бар. Жакынкы 5 жылдын ичинде кайра иштетүү тармагында сактоочу жайлардын баарын тең салыктардан бошотушубуз керек. Бирок өкмөттү жетектегени ал айткандарынын баары унутуп койду сыягы. Тескерисинче президент айткандай салыкты көбөйтүүнүн амалдарын ойлонуп жүрөт окшойт. Айтмакчы, 2017 жылы Акылбек Жапаровко коррупция боюнча шек саналып иш козголгон. Акырындык менен унутулуп калды окшойт. Бирок коомчулукта анын мыйзамсыз байыганын айткандарга да күбө болгонбуз. Унуттук, намыс да жок да, акча жазса да болду. Бул атасынын мүрзөсүн эле сатышы мүмкүн чоң аталарынынчы. Ушундай бала да бул өзүчө акча табыш керек, мунун максатычы. Кыргызстандын келечеги, тагдыры үчүн эч ойлонбойт да, буга эле бир акча табыш керек. Албетте, эми ал тетиги башынан бери ал көп болду да. Ал министр болуп да иштеп жүрдү, депутат болуп да жүрөт. Бияктан түшпөс кам болду ал, туурабы? Ал эми ошончолукка байып алды, анткени колунда болду. Ал деген эл жөнүндө ойлогон жок, өз жөнүндө ойлоду. Өзүнө түштү.
тиги оформ кетти, буга оформ кетти, ошон тут андайларды биз аябай көп. Эл арасында Акылбек Жапаров тууралуу айтылып жүргөн имиш кептерден кабары бар ажообуз Садыр Жапаров Акылбек мырзанын жооп берчү күнү да келерин айткан. Акылбек Жапаров боюнча албетте анын коррупциялык иштери дагы бар. Аны дагы эл да билет, мен да билем жакшы, ал боюнча сөзсүз жооп берет. Менин жанымда жүрсө эле ошол бойдон жооп бербей калат экен, же болбосо куткарылып калат экен деген бул туура эмес түшүнүк. Президентти жандап жүргөн Акылбек мырзанын кылы кыйшайбаганына караганда эч кандай коррупциялык иштерге аралашпаса керек. Же андай эмеспи деген көп чекиттүү соол пайда болду. Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты элден жашырып жаппай болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR кодко багыттап шилтемени басып жазылсаңыз болот. Лайк басып сунуш пикир калтууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.